Досум, чоң экен го мансабың. Кечээ күнкү саламыңдан байкадым. Дарактардын башын карап калыпсың, тамыры жок дарак болбойт, байкагын. Мансап эмне? Ал кемегенин түтүнү. Көрүнсө да көпкө болбойт үзүрү. Шамал соксо, тарап кетет заматта, туз куйгандай ачтырып ичиңи. Мансап — стол, тырышсаң да көшөрүп, жүрө албайсың аны дайым көтөрүп. Адам болуп жаралган соң дүйнөгө, ага алданбай адам бойдон өтөрүк. Мен адаммын, бул дүйнөгө бир келген, билбейм мага жашоо канча күн берген. Ичээр суум, көрөр күнүм түгөнсө, жайылармын 2 метр бир жерден. Бүгүн дагы күндөгүдөй кеч кирди, биздин өмүр да бир күнгө эскирди. Кылымдын кыясынан өткөн кыргыз, жер менен кош айланып көчкөн кыргыз, барган жерин санжыра ырга кошуп, дастан кылып дайрадай төккөн кыргыз, сөздөрүң кылымдарды көзөгөтүп, көп элге болуп келген өктөм кыргыз. Батыштын жолун тандап бастың кыргыз, байлыгын жер энеңдин каздың кыргыз, мүрөк суунун башатын чөлгө айлантып, мөңгүлөрдү талкалап саттың кыргыз. Улуттун улуулугун сактай албай, урпактарың тентитип чачтың кыргыз. Үмүт кылып үркөрдөн айдан кыргыз, жардам күттүң жалдырап байдан кыргыз, бактысын Ала Тоодон таба алышпай, баш калкалап оруска барган кыргыз. Улуу эл урпактары ай талаада таштандыдай ташталып калган кыргыз. Башка элден бакыт издеп бардың кыргыз, айла жок жарандыгын алдың кыргыз, төрөлгөн төрөлө элек балдарыңдын башына мусапырлык салдың кыргыз. Бузулган бийлигиңе наалат айтып, бузулукта талаада калдың кыргыз. Шайлоо келет, жакындап шайлоо келет. Партиянын тизмеси такталууда, акчалуулар баш жакка тизилишип, акчасыздар артынан катталууда. Көчкөндөр да, өткөндөр да тизмеленип, бийликке бир кишидей добуш берет. Кемпири 10 жыл мурун өтсө дагы, шайлоого чалы менен чогуу келет. Шайлоо келет, жакындап шайлоо келет. Байгелүү топ улактар берилүүдө, акыл эмес, байлыкка ишенгендер жең ичинен эл менен кезигүүдө. Шайлагын деп келишет, шайлагын деп. 5 жыл уктап ойгонгон талапкерлер, биздин жердеш колдогон ушуну деп, баягы эле чуркаган саяпкерлер. Байкуш эл келечектен үмүт үзүп, балдарың тентип жүрсө убал болуп, сен болсо тагдырыңды өзүң чечпей, жүрөсүң соодагерге курал болуп. Миллион кыргыз мигрант аталышып, өкмөт жок колун сунган караан болуп, шайлоого катышууга шарт түзүлбөй, акчасы адал, добушу арам болуп. Шайлоого белди бекем бууп туруп, келгиле, убакыт бар, ойлонолу. Деңиз болуп, сел болуп, бүтүн болуп, акчага кул болуудан ойгонолу. Шайлоо деген масканы жамынышып, сыйтамак, казы карта эттер келет, 5 жыл мурун силерге жалган айткан билимсиз, уяты жок беттер келет. Баягы эле касамкорлор, жаңы ачылган партияга кирип алган, учкул сөздөн убада ураан кылып, жарнактарды жайнатып илип алган. Азаматты шайласак көсөм болчу, өлкөнү туңгуюктан алып чыгар, болбосо азыркыдай шорун катып, башкарат кайра бизди улакчылар. Мекендин келечегин соодалашып, далдалчыдай сүйлөшөт базардагы, жандоочулар колдомуш болуп турат, шорпосу түгөнгүчө казандагы. Шайлагын деп эт, палоо, арак келет. Алар үчүн добушуң керек сенин, ичкенде ошол арам тамактарды кудайдөйлү деп айткым келет менин. Шылтоо менен куюлган шарап келет, арамга иманыңды булгабагын, акырет сурагы бар бир күн келчү, билип кой жан дүйнөңдүн кыйналарын. Шайланам деп тизмеде дөдөй келет. Ырыскыңды уурдаган уялбаган, тойгуча жеп өлгөнчө карганышып, куран кармап сөзүндө тура албаган. Жек жааттын акчасын таразалап, түн жамынып сүйлөшүп кезигишкен, эркекче деп кол берип кучакташып, эртеси эле тескери секиришкен. Шайлоого ушулардын баары келет. Жомок айтып, башыңды айландырып, акчаны алып, аксакал бата берген. Анан жүрөт да 5 жыл арман кылып. Шайлоо деп шайтан оюн алып келет. Айткыла дагы, канча алданабыз? Келечекти 1000 сомго сатып ийип, башка элдерге кул болуп жалданабыз. Эл үчүн жүрөктөрүн сууруп берчү балдарга көңүл буруп койбойсуңар. Силерди уурдап, силерди жарга түрсө, кайра эле ошолорду колдойсуңар, шайлайсыңар, кайра эле шайлайсыңар. Жанжыр каткан жалганды угуп туруп, напсиңерди тыя албай жетеленип, жүрөк менен чындыкты туюп туруп, кайра эле ошолорду шайлайсыңар. Чиркелген вагондорду паровоз тартып алган. Жүргүнчү кыргыздардын жүрөгү толгон арман, үмүттөр үзүлбөгөн шооланын нуру болуп, кыргыздар тарап барат тагдырдын кулу болуп. Келечек эртеңкисин тумандуу элестетет. Туулган жер топурагы буйруса келем дешет. Айла жок, алыс кетип айылдан, аталардан дүйнөдө жер калбады кыргыздар жашабаган. Төбөлдөр эл башкарган, айткыла, барсыңарбы же элдин келечегин ойлобой калдыңарбы? Байлыкты эл чогулткан бөлүшүп бүтпөдүңөр, жер жуткан желмогузга окшошуп түспөдүңөр. Дүйнөнү чогулткандар түбүнө жеткен эмес, байлыкты эч ким көргө көтөрүп кеткен эмес. Акырет бар экенин бир күнү сезесиңер, оролуп ак кепинге силер да кетесиңер. А бүгүн кыргыздардын көз жашы агып көлдөй, алыска сапар тартат, максатын анык көрбөй. Олтурат ойлуу келин, колунда жаш баласы, ата эне алыс калган, тынчыбай ой санаасы. Жолдошу сүйүп тийген жоголуп, ичип кеткен, жыландай бөтөлкөнүн ичине түшүп кеткен. Арактан ала турган бар чуудай аласабыз, аз аздан ичкичке биз айланып баратабыз. Аксакал акыл айтчу аракка тоюп алган. Аттиң ай, аргасыздан айтылган бул бир арман. Эл болуп бөтөн жерде муштумдай түйүлө албай, жаманда жөлөк болуп, жакшыга сүйүнө албай, мушташып эки кыргыз бири бирин сайып салган. Бирөөсү көзүн жумса, бирөөсү айыпталган. Орустун шаарлары кыргызга түнөк болуп, оюнда Ала Тоосу опол тоо жүрөк болуп, сагынып жоолугушат, саргарып, көөдөн толуп, чыр менен кайра тарайт түштүксүн түндүк болуп. Урууга, жердештикке бөлүнгөнүңдү коюп, качан биз биригебиз жөн эле кыргыз болуп? Айла жок, Россиянын жараны болуп алдык. Кыргыздар бул чечимге айласы жоктон бардык. Төрөлгөн бала көзүн ачканда орус көрөт, киндигин орус кесип, жаткырат орус бөлөп. Киндик кан тамган жерин мекен деп сүйүп, бала ошого кызмат кылат от болуп күйүп жанат. Чоң элдер аз улутту саз болуп соруп барат. Жоголот кыргыз десе, жүрөгүм ооруйт канап. ЮНЕСКО айтты дешет, кыргыздын келечегин жок болуп кетээрге биз 50 жыл бар экен. Качан биз мекен үчүн жалындап от болобуз? Күйө албай түтөй берсек, күл болуп жок болобуз. Ташталган кыргыз балдар жетимдер үйлөрүндө, армандын күүсү бардай ыйлаган үндөрүндө. Бирок биз ал үндөрдү укпайбыз, алыстабыз. Бийликти алам деген бүтпөгөн жарыштабыз. Кетсин деп ураан кылып, кыйкырып барыш керек, кан төгүп болсо дагы бийликте калыш керек. 150 партияда 150 түрдүү желек, эл үчүн күйгөнү жок, баарына бийлик керек. Алардан биз кыйынбыз, намысты бербеш керек. Кыйкырып колдоп турчу кыргызга жердеш керек. Дүйнөнү мындай коюп ойлогон ушуларды бийликке бүгүн бизде билерман киши барбы? Соодада достук жок деп саргарып, базарларда жоготуп ден соолугун, айланып араң жанга, бизнести бөлүшө албай талашкан чырды көрдүм. Кытайга аял болгон жакшыны кызды көрдүм. Бир кыргыз жүрөт жолдо таяк жеп каракталган, жоготуп ар намысын, таштанды тамактанган. Күлкү жок жүзүндөгү, күйүттөн кемсингендей, кыялда комуз болуп кыргыз көч чертилгендей. Кыргыздар бүтүн эле ырыскы таразабыз, ким билет кайсы жолдон кай жакан баратабыз.